Suzuki Liana 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка механика. Баасы 230 000 сом. Алмашуу жолдору бар. Дэу Лабо автоунаасына. Ээсин байланыш номери 556 64 11 91. Honda Accord 1999 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика, сол руль. Баасы 140 000 сом. Абалы жакшы дейт ээси. Байланыш номери 707 99 39 39. Chevrolet Spark 2011 жылы чыгарылган, Корея, кыймылдаткычтын көлөмү 1, коробка механика. Баасы 330 000 сом. Кеми бар. Автоуна Баткен областы, Кадамжай районунда. Ээсин байланыш номери 776 96 94 94. Касым машинасы сатылат. Жылы 2012. Объем 2.7. Заводской газ. Старт-стоп. Монитор бар. Задняя камера бар. Километры родной. 38 098 километр жүргөн. Машинанын ичи өтө таза. Кожалар эч кандай жыртылып, эме болгон эмес. Башта идеальный состояниеде кожалар. Ещё мындай. Шундай аз караңгы болуп жакшы өтөт. Полный кожа менен эме кылган ичи. Аркыңкы немелери да эч кандай ишчери чийилген, мындай жыртылган немелери жок. Таза заводской газ. Баасы 9500 доллар. Дэу Матис 2 Өзбекстан 2008 жылы чыгарылган, баасы 150 000 сом. Кошумча маалыматтардан ходовой мотору таза дейт ээси, документтери жайында. Автоуна Ош областы Араван районунда. Ээсинин байланыш номери 556 07 80 76. Mercedes-Benz A-класс 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка автомат, родная краска, алмашуу жолдору бар, ачкычка ачкыч деп жазып коюптур ээси. Баасы 210 000 сом. Автоуна Ош шаарында. Ээсин байланыш номери 755 28 22 55.
VAZ-2107 2007 жылы чыгарылган инжектор, мотор ходовою орто овалда, баасы 90 000 сом. Автоуна Жалал Абад областы Базар Коргон районунда. Алмашуу жолдору бар. Ээсинин байланыш номерлери 709 57 80 78 жана 771 58 68 99. Hyundai Porter 1 1999 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 самосвал. Пробеги 222 000 км. Алмашуу жолдору жок. Баасы 290 000 сом. Автоуна Чүй областы Токмок шаарында. Ээсинин байланыш номери 551 27 00 28. Дэу Матиз 1 2000 жылы чыгарылган. Баасы 110 000 сом. Кеми бар. Автоуна Ош шаарында. Ээсинин байланыш номерлери 220 62 15 20 жана 551 191 220. Mercedes-Benz E-класс 210-чу кузов, комплектация Elegance. 2000 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2, компрессор. Пробеги 322 769 км. Урулган жери жок деп жазылып коюптур эси. Баасы 5000 доллар. Кеми бар. Ээсинин байланыш номери 557 29 01 01. Mercedes-Benz 814-чү моделде грузовой будка 1987 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 6 куб, турбинасыз. Баасы 5500 доллар. Автоуна Жалал Абад областы, Аксы районунда. Ээсинин байланыш номерлери 222 коду менен 30 30 58 жана 779 82 18 82. Биздин канал аркылуу өз автоунааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн өзүңүздөр үйүңүздөрдө туруп алып эле бизге маалымат жөнөтүп сатууга койсоңуздар болот. Биздин WhatsApp номерге фото, видео жөнөтүңүздөр жана машина жөнүндө маалыматты текст түрүндө жазыңыздар. Толугурак маалыматты алам десеңиздер, биздин YouTube-дагы баракчабызга кирип, видео пунктту басып, биздин каналга кандай видео, фото жөнөтүп турган атайын видео чыгарылыш жасаганбыз, ошол жерден көрүп, бизге маалымат жөнөтсөңүздөр болот. Биздин каналдын WhatsApp номери
701-118-118. Бардык жарнамаларыбыз акысыз. Биздин каналдын кызматынан пайдаланыңыздар.